Да, все хорошо, жакшы элебиз, жүрөбүз. Бишкейстин телефон алып бердиби? Канчанчы? 12-би? Серьезно? Я так рада за тебя, классно. Арзандап аткан э ушул жакта телефондор. Ясно. Ой, нет, эмне, жиним келбей эле, сонун эле, мен семерка менен эле жүрөм, ооба, баягы эле. Еще и шубу подарил, классно. А, еще и завтра в горнолыжку едете, что ли? Классно. Я так рада за тебя. О, жакшы салып келгиле. Давай. Тварь. А ты нежная. Ол. Канча кызга подписансың? Менби? Мен где-то 20дай кызга подписанмын, бирок анын баары тааныш да, жаным. Просто Эмил байкени карасаң, жеңем эле подписан экен. Койчу ай. Кана? Жок, просто деген Эмил байке жакында гиф кылат да, ошого эле болуш керек мунун баары. Канье Уэст деле аялына эле подписан экен. Анын аялы ким? Ким Кардашьян. Кана? Азыр. Берсең. Мынакей. Ай, жан, менин деле аялым ким болсо, ушуга эле подписан болмокмун, жан. Я. Тамаша, жан. Дармоедтер, эртең окуу экен, чистый окууга келесиңер эртең мененден баштап. Агар бирөө жарым сабактан калып калсаң, мойнуңду жулам, айтып коеюн. Силерге жакшы сөз буйрубай калды өзүчү. Келгенинде бир экөөңү жыгата теппесем, мына садат атым өчсүн. Кел. Көргүм келет өзүңдү, көргүм келет сенин көзүңдү. Ояңы жок жагымдоо, болсам деймин ак сөзүңдү. Эй, Сема! Базарым өзүңдө. Келчи, таанышалы. www.semabomba.com www.bombabomba. Кабылданып жаным азапка салба, сырыңды катпа, сындасам качпа, сырдашып сындашып биз турган чакта. 90, 60, 90 менин фигурам. Билем, ырдай музыканы көп угам. Тунук махабат сага жетелеп, тарбалып, алданып, сага бүтүн оюмду бурам. 90, 60, 90 менин фигурам. Билем, ырдай музыканы көп угам. Тунук махабат сага жетелеп, тарбалып, алданып, сага бүтүн оюмду бурам. Жан, коюп койчу. Эмне арчып атасың? Ачып эле. Арчыдың го жаңы эле. Эй, эмне арчып атасың дейм? Ачкан жокмун. Арчыдың го жаңы эле. Ой, түшүп кетти жумадан. Катуу катышып. Эй, эмнесиң? Жакшы, жакшы. Таң калыштуу болуп карап, карай берип турбай. Бияка тура турсайбыз. Болду, эми калдык шетем. Эми кайра келесиң. Эмне болду? Брат, мынау тишти каяктан салдыргансың? А, наны? А, немеден? Москвада Тилекке салдыргам. Айттымбы Тилек деп? Утулдум ошондо. Утулдум да, бер каяктан. Басайын, бер. Чечти, жакшы. Байлашып сурабайбы сен, чынбы? Ооба. Тилекке салдыргам, Тилекке, Тилек. Москвадагы Тилек бар го, Стамбул. Ошо. Эй, мен она кыздын акасы болом. Э, токтогула. Ассаламу алейкум, сиздер менен сүйүктүү поварыңыздар Тахмина Аманова. Бүгүнкү жасала турган тамагыбыз чайканаларды чыркыраткан аш тамагы. Ашты жасоо үчүн алгач дааратыңызды алып, андан кийин ашканага кирип, нокотту вайдат, вайдат дегиче чыркыратып, жумшак кылып сууга бышырабыз. Жүгүрүп барып, букаңыздын санынан 100 грамм, 200 грамм кесип келесиз дагы, учкан бойдон келип, бир штук пияздын башын алып, туурап туурап салып, андан кийин баардык тамакка мурдун тыккан Сабизхан Ашбаевнадан туурап, баарын казанга ыргытасыз. Алгач этти, андан кийин пиязды, андан кийин сабизди. Оп, оп, хоп, папа, бисмиллах, бисмиллах, бисмиллах. Бул тамакты жеген адамдардын дени сак болуп, ыйманы толукталып кетсин. Суудан сызылта куюп, андан кийин каалаган жүрөктөн чыккан татымалдарыңыздан татырып татырып себелеп, лавровый листтен кыстырып дейин десем, лавровый листим калбай калыптыр. Ташкент шаарынан 53 жаштагы Халима деген эже жазыптыр: «Тахмина, биз сени семьябыз менен жакшы көрүп көрөбүз. Биз үчүн бир аш жасап, ырдап бербейсиңби?» — дептир. Ырдаса, ырдап берейин, Халима эже. Баткен областында, Өзбекстандын Шахимардан деген анклавы бар. Ошол Шахимардан анклавына Ташкенттин сулуу, суйкайган кызы келин болуп келиптир. Ал эми эмне, шаардын кызы даңкыйган тоолору бар Шахимардандын жерин чаап, уюн саай албай, жанагы келиндин айласы алты кетет. Анан кайнене сүйлөнүп баштайт: «Муну кайдан таап келдиң сөйрүйтүп? Же уй сааганды билбейт, же жер чапканды билбейт», — деп. Анан жанагы келинди кетиришмекчи болот. Анан келиндин аммалары келиптир дагы, бир ушинтип кайгысын ыр менен чыгарган экен. Belent tog' boshida kekilik uyasi, bizni yomon deydilar, yorning onasi. Bizni yomon desalar, yorning onasi, o'zlariga qoladi shirin bolasi, jononi, o'zlariga qoladi shirin bolasi, deb Shahimardanni shirin bolasin o'zlariga qoldirib, анан келинди Ташкентке алып кетишкен экен. Бишкектин карапайым элдеринен Ташкенттин карапайым элдерине чоң салам. Кыргыз өзбек достугу үчүн бышырылган ашка келиңер, ашка. Бон аппетито! Летом на рассвете заглянул в соседний сад. Смуглянка, молдаванка, собирает виноград. Краснею я, бледней, захотелось вдруг сказать: станем над рекою зорьки летние встречать. Кудрявый клен зеленый связной, я воровленный, искушенный пред тобой. Зеленый да кудрявый, да раскудрявый резной. Раскудрявый клен зеленый связной, я воровленный, искушенный пред тобой. Зеленый да кудрявый, да раскудрявый резной. Смуглянка, молдаванка, отвечала парню лад: партизанский, молдаванский, собираем мы отряд. Вчера на партизан дом покинули родной, ждет тебя дорога.